мыйзам боюнча өзүн өзү көрсөтүү деген дагы нормасы бар. Ошон үчүн бүгүнкү күндө мындай жоопкерчиликти мойнуна алган талап болуп атат. Ошон үчүн аябай ойлонуп, эмне үчүн биз ушундай мамлекетибиз кооптуу абалда турганда колубузга жоопкерчиликти алып туруп, аттанып жакшы мындай натыйжаны көрсөтө албайбыз деген ой болду. Ошон үчүн өзүмдү өзүм жылдырып, но бирок колдойбуз деген кишилер көп. Мен ойлойм, жакшы жетишкендикке жетебиз го депчи. Үстүбүздөгү жылдын күз айында боло турган президенттик шайлоого катышам деген алгачкы аял киши Рита Карасартова каттоодон өтүү үчүн бүгүн борбордук шайлоо комиссиясына барды. Анын айтымында президент болом деген ар бир талапкердин артында көптөгөн жан жөөкөрлөрү, колдоочулары жана жандоочулары турат. Шайлоо алдында эч бир мыйзам долбоорду ишке ашырууну ойлобой эле жер катам, кыйратам деген гана сөздөрдү айтып, жыйынтыгында жөнөкөй элге жасаган иштери боюнча эч ким отчет бербей жатат, дейт Рита Карасартова. Бүгүн келдиңер бийликке, эртең күн эмне жасайсыңар десе, оңолобуз, тазаланабыз дегенден башка эчтеке жок да. Эй, оңолуу тазалануунун аркасында мыйзамдар болуш керек, мыйзамдардын долбоору болуш керек. Ошончо партиялары бар болсо, алар бүгүн уже көрсөтүш керек болчу, мен моолу мыйзамды деп анан угуп көрсөм, бир оорчундуу маселени айткан киши жок да. А бүгүнкү эң орчундуу маселе бул деген бүт бийликтин баары бир кишинин колуна топтолгону, бул эң орчундуу маселе да. Ошону айткан киши жок. А эсе айтпагандан кийин алар ушул эле орунга келип туруп, ошол эле бийлик менен колдонуп туруп, сотту дагы, мыйзам чыгаруу бийлигин дагы, аткаруу бийлигинин баарын бир киши тескеп калат да. Бизге андай мындай бийлик тутум эч качан өнүгүүгө алып барбайт. Ошон үчүн мен ойлоп атам, бүгүнкү күндө чечкиндүү кадамга барышыбыз керек, тазаланууга барышыбыз керек. Биз деген мына бүгүн президент болуп шайлана турган болсок, эртең кайсы мыйзамдарды ишке ашырабыз дегендерди сүйлөшүбүз керек. Ар бир талапкер шайлоого аттанганда күрөө боюнча 1 000 000 сом мамлекетке төгүш керек. Анын үстүнө эл арасында акчасы көп адам президенттикке жана депутаттыкка барат деген пикир салтка айланып калгандай. Негизи мен ойлойм, акчасы менен эле өтөт, акча эле шайлоодо мааниге ээ деген бул миф. Бул атайын жасалган миф, жомок. Анткени себеби акчам жок, эми кайка бармак элем деп канча деген Кыргызстанда башында мындай так ою бар, демилгелери бар жаштар калып калып атат, анткени акчам жок депчи. Мен ушул жомоктун мындай четке кагайын деп атам да, бүгүнкү күндө акчаң жок болсо дагы элдер мындай тилектештик болуп акча чогултуп беришет, акчага сатылбай добуш беришет, эртеңки күнгө тазаланууга даяр, аттанганга даяр болуп калган эл көпкенин өзүмдүн жеке мисалымда мен ушуну мындай тастыктап бергим келет да. Бул менин иштеген жеримдеги тастыктаган справка, паспортумдун көчүрмөсү, анан өзүм жөнүндөгү жалпы борбордук шайлоо комиссияга коюлган маалымат. Бул жана эки менин представителимдин паспорттору. Азыр буга кошумча дагы арыздарды алып келип таштап кетебиз. Мына ушинтип расмий түрдө Рита Карасартова да президенттикке талапкер катары бүгүн керектүү документтерди тапшырды. Ийгилик каалап бир документтерди да берип коеюн сизге. Мына биринчиси талапкерге эмне жасаш керек? Ушул бүт биздин календарлык пландын негизинде ар бир кадам боюнча көрсөтүлгөн арыздардын үлгүлөрүн баардыгы ушул колдомодо бар. Экинчиси, сиз эми кол чогулта баштайсыз, 30 000 кем эмес кол болуш керек. Ошол кол чогулткандан дагы ушул шайлоочулардын колун сиздин поддержкаңызга, кандай формада, эмне, кимдер акылуу, кайсыл жерде чогултканга, анан эң негизгиси кимдер чогултканга укуктуу, ошолор боюнча бүт баардык документтер бар. Мындан сырткары сиз өзүңүздүн шайлоо фондуңузду түзүш керек. Шайлоо фондунун чогултулушу, алардын чыгымдалышы боюнча бул инструкция, сиздин финансылык иштер боюнча сиздин ыйгарым укуктуу өкүлүңүз ушул инструкциянын негизинде иш кылса жакшы болот. Ийгилик болсун. Рахмат. Жакшы. Абдыжапар Бекматов борбордук шайлоо комиссиясында көп жылдан бери иштейт. Тажрыйбалуу адис катары өз ишин мыкты билет. Бүгүн да биздин баардык суроолорубузга жооп берди. Жогорку кеңеш мына конституциялык мыйзамга өзгөртүү киргизүү боюнча мыйзам долбоорун караган убакта акыркы вариантта ушул июндун 5-инде кабыл алынган кол коюлган акыркы вариант бар. Ошондо 1 000 000 өлчөмүндө шайлоо күрөөнү мыйзамга ушундай норма киргизилген. Ошонун негизинде документтердин баардыгы тапшырылган мезгилде шайлоо көрсөтүлгөн талапкер өзүнүн күрөөсүн да коюш керек, 1 000 000 өлчөмүндө күрөөсүн коюш керек. Ошондон кийин борбор шайлоо комиссиясы ал талапкерди каттоо жөнүндө чечим кабыл алганга укуктуу болот.
азыр бизге жылдырылган талапкерлер төртө, азыр Рита айымды биз аз документтерин карап толукта алып келгенден кийин документти кабыл алдык деп документ беребиз. Биз азыр 4 киши официалдуу бияка келип документтерин тапшыргандар бар. Алар Нышанов өзүн өзү көрсөтүү жолу менен, Текебаев өзүн өзү көрсөтүү жолу менен, Сариев саясий партиянын чечими менен жана Абдылдаев өзүн өзү көрсөтүү жолу менен буга чейин документ тапшырышты. 27 июнга карата расмий түрдө борбордук шайлоо комиссиясынан 4 адам президенттикке талапкер катары каттоодон өткөн. Алардын 3-ү өзүн өзү көрсөтүү жолу менен шайлоого аттанышты деп билдирди борбордук шайлоо комиссиясы.